Ош облысының губернаторының атына мен қат жібергем. Аға негіз болған Мады айлында Қытайлар тарауынан ешек ферма ашылған. 3000-ден ашық ошол жерде бағып өстіріп Қытайға жіберіп отырған. 3-5 июльдағы 24 кейджи сайтынын ашсаңыз, ошол жерде видеоға чейін мен жібергенмін. Баяғы өліктерін ашық әлі таштап, ошол жерде бүт айылды чымын басып, эпидемия қорқынышы тұрат деп, мен интервью бергем елмен көрішкенде. Ошол мені қатыма, мына 4 июльда жібердім. Бүгінгі күнге чейін жауап жоқ. Ашырек мойдыңыз. Мына менің қатым, мына біздің общий отделдің жоғарғы кеңестің официальный жооп мага. Бүгүнкү күнгө чейин 11 сентябрга карата жооп жок деп. Мен талап кылам ушул маселе боюнча өкмөт тарабынан кызматтык иликтөө жүрсүн. Себеби мыйзам боюнча депутаттын запросторуна бир айдын ичинде жооп берилиш керек. 2 айдан өттү. Бул эмне деген мамиле? Ошол жерде аксакалдар кеңешинин төрагасы, аялдар кеңешинин төрайымы, балдар бакчанын заведующийлер, мектептин окутуучулары бардыгы милицияга арыз жазган, депутаттар жазган, айылдык кеңештин депутаттары. Эч кандай жыйынтык жок. Башка службалар, мурунку губернатор менен сүйлөштүм, ал тиешелүү мекемелерге мен жибергенмин, жооп бериш керек эле деди. Бүгүнкү күнгө чейин жооп жок. И бирөө да барып, басып барып, кызыгып да койгон жок. Ошол жерде мал бүт койлорун багат элдерчи. Ошол эле мал ошол жерден чөптү жейт. Келип сүтүн алат. Сүттү ошко алып барып сатып атышат. Мен алдын ала айтып коеюн дегеним, Кудай сактасын. Эпидемия башталып бир жаман оору тарап кетсе, ким жооп берет? Ошол жака бир көңүл буруп коюңуз.